Сайдина Абу Ваккас пайгамбарыбыз менен бир үйгө кирди, бир аялы бар экен. Пайгамбарыбыз аялдарды зыярат кылат эле, апаларды, эжелерди, жесирлерди зыярат кылып, бала чакаңар тынч, башка. Азыр эле мусулман болуп калса эле үркүп, аял көрсө эркек бияка качып, эркек көрсө аял бияка качып эле жапайы болуп алдык биз. Жок, жоолук болуш керек, аралашпаш керек, башка болуш керек. Бирок зыярат деген бар, башка деген бар. Кээде үйлөргө конокко бара турган болсоң, жоолук салынган эжелери болсо, мындай сал такыбараак болуп кетсе, үркүгөн бойдон баары нарак көздөп качышат. Булар бери көздөп чочуп кетип, кайра сен бери көздөп качасың да. Эми анчалык эмес да, мусулманчылык. Эми салам айтып, алиге алып койсо, бул жакшы эле болот, урматтуу бир тууганым, чынбы? Отуруп алып эми аны менен кара жорго бийлебейсиң да, жөн эле салам айтып ишин кыласың. Дин десе эле бир жолу жапайы болуп кетип, адамдарды үркүтүп, мага көп арызданат ушинтипчи: биздин таксырыбыз дааватка чыгып келип, анан келин ушундай жоолукчан болуп барып ача калсаң эле качат ушинтип дейт. Кир жайып аткан экен, алып алып башта чаптап алды кири мынтип деп. Эми этият.